кошту. Бүгүн атайын тапшырма менен бардык облыстагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү рейдке чыгышты. Ош областтык администрациясы текшерүүнү Өзгөн районундагы мекеме ишканалардан баштады. Бирок ишканаларга күн мурунтан маалымат берилип, алар даярдык көрүп алганы байкалып турду. Буга мисал текшерүүгө келгендер үчүн бейжик даярдоого да жетишкен. Канча адам иштеши, толук салык төлөнөбү, болбосо көмүскөдө мындай бир процесс жокпу деген мааниде дагы көзөмөлгө алынат. Текшерүүгө алдын ала сценарий түзүп алышканы ачык болгондуктан чыгармачыл топ комиссия өкүлдөрүнө биз сунуштаган мекемеге барууну айттык. Мындан улам рейдтин багыты Өзгөн райондук администрациясына жанаша жайгашкан Айыл банктын имаратына карай өзгөрдү. Мында адамдар арасында 1 метр аралык сакталбай банк кызматкерлери өздөрү бет капсыз иштеп жатышыптыр. Ал эми банк кызматкери мындай башаламандыкка жарандардын баш ийбөөсү себеп болуп жатат деп актанды. Азыр мере чыгарып койсок бир эки саат катып топ алып кирип алыптыр. Адамда түшүнүш жок. Комиссия өкүлү санитардык талапты сактабагандыгы үчүн бузуулар кодексинин 150-чү беренесине ылайык бет кап тагынбаган кызматкерлерге 1000 сомдон, ал эми банктын жетекчилигине 5000 сом айып пул салынарын билдирди. Эми жаап коюу мүмкүнчүлүгүн эми карап көрөбүз. Азыр да текшерип андай алалы. Кийин эскертип атпастарбы, карап атпастарбы? Эскертилип аткан бардыгы, бүт бардыгы карайбыз. Анан сырткары ошол маскасы жок торго 1000 сомдон штраф салабыз 150-чү статья менен баягы бузуулар боюнча. Ал эми жетекчисине 5000 сом штраф салабыз. Мындай көрүнүш бир эле бул Айыл банкта эмес, башка жайларда дагы байкалат. Коомдук жайларда адамдардын агымы арасында бет капсыз жүргөн жарандарда арбын. Негизи барбы деп атам да. Мен ишенбейм негизи. Маска бар эле азыр мына бар өзү. Дуңгу кетип атам да, бар маскам бар. Азыр мына жерде сүйлөйүнчө машинада отурдум эле, чыгардым деди, бар машинада отурат, маскасы торбо отурат. Район акими атайын комиссиялык топ түзүлүп, алар күн сайын түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жаткандыгын айтат. Буга чейин 57 мекеме ишкана текшерилип, жалпы суммасы 63 миң сомдук айып салынган. Мен замдарым социалдык зам башкарат. Алар күндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элди аралап, Өзгөн, Куршап, Мырзаки зоналарын кыдырып, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Ага карабастан эми элдин арасында анча-мынча мыйзам бузуу болуп атат. Маска такпагандар болуп атат. Эске сала кетсек, Өзгөн районунда алгач умрадан келген 4 жарандан коронавирус илдети аныкталып, кийин алар менен байланышта болгон 20 адамга илдет жуккан. Жалпы 2500 адам обсервацияга жаткырылган. Учурда райондо Россиядан келген 2 жарандан тажы вирусу аныкталып, алар менен байланышта болгондор такталып жатат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Өзгөн району.